Салам, достор! Силер менен Билим Бокс жана бүгүн бизде орус тил рубрикасы. Бүгүнкү бул видео сабакта биз өзүбүздү тааныштырып жатканда «Меня зовут Азамат» дей турган болсок, ошол «зовут» деген сөз о тамгасы менен жазылабы же а тамгасы менен жазылабы, карап өтөбүз. Бул катаны көп адамдар кетиришет. Мен өткөндө биздин WhatsApp группабызда байкасам, көп адамдар ушул катаны көп кетирип, көп ката кетиришти. Көп адам бул сөз кандай, а менен жазылабы же о менен жазылабы, билишпейт экен. Андыктан бул видеодо ошону туура жазылышын карап өтмөкчүбүз жана ошондой эле ошону билип алмакчыбыз, эрежесин. Анда эмесе, достор, видеону баштаардан мурда, эгер силер орус тилин үйрөнүп жатсаңар, орус тилин биз менен чогуу үйрөнгүлө. Ал үчүн биздин «Салам, русский язык» деген тиркемебизди жүктөп алгыла, WhatsApp группабызга кошулгула жана Telegram каналыбызга да жазылгыла. Шилтеменин баары видеонун описаниясында, достор. Андыктан мен силерди күтөм. Ал эми биз видеону баштадык, достор. Кайсыл вариант туура деп ойлойсуңар? «Как тебя зовут» а менен жазылды, «Как тебя зовут» о менен жазылды. Бул жактан «зовут» деп жазган туура эмес, ал эми «зовут» о менен жазган туура. Кандай себептен жаңылыштык болуп калат? Элдин көбү «зовут» деген сөз «за» деген приставкадан турат деп ойлошот. Бул чынында туура эмес. «За» деген приставка болгондо, бул сөздө «зовут» деп жазылып калат деп ойлошот. Ал эми сөздүн эмеси, корень слова деп коет, сөздүн тамыры бул «зов» деген сөз. «Зов» чакыруу болуп которулуп калат кыргызча. «Зов», «зовут». Ошондуктан «зов» о менен жазылат. «За» деген приставка эмес сөздүн негизинде, сөз приставкадан турбайт. «За», «вут» эмес, «зов», анан «ут». «Меня зовут». Ошондуктан, достор, бул катаны эч качан кетирбеңиздер. Сөздүн жазылышы о менен жазылат дагы, а менен окулуп калат. «Меня зовут Сезим» мынакей, о менен жазылды. «Меня зовут Сезим» а менен жазылды. Бул туура эмес. Мынакей, достор, кайрадан карап алалы, туура эмес жазылышы. «Как тебя зовут» за, «зовут» а менен жазбайсыздар, бул туура эмес жазылыш. «Меня зовут Азамат» бул дагы туура эмес. Себеп дегенде, мен айтып кеткендей эле, «за» деген приставка болуп калды. Чынында бул сөздө «за» деген приставка жок, «зов» деген корень бар. Андыктан кайра башынан, мынакей туура жазылышы: «Как тебя зовут?» «Меня зовут Азамат». Бул жактан о тамгасы аркылуу жазылды, бул туура жазылыш болуп эсептелинет, достор. Андыктан кийин бул катаны кетирбей, өзүңөрдү тааныштырып жаза турган болсоңор, «Меня зовут Азамат» деп о тамгасы менен жазып жүргүлө. Здравствуйте. Давайте познакомимся. Меня зовут Наташа. А вас? А меня Ира. Очень приятно. Мне тоже. Мынакей, достор, ушундай кичинекей, кыска нуска видео болду. Эгер бул видео жаккан болсо, бул видеонун астына лайк баскыла, комментарий жазгыла жана ошондой эле ушундай видеолор көп көп чыгып турсун десеңер, бул видеонун астына «Дагы да ушундай көп видеороликтерди чыгар» деген комментарий жазгыла жана бул видеого сөзсүз лайк басыңыздар. Ал эми мен силер менен коштошпойм, кийинки видеолордон көрүшкөнчө.